Ассалам алейкум, урматтуу бир туугандар! Максималдуу түрдө Москвадагылардын контакттары менен таратып коюңуздар. Жакында Байгазы агабыз Кытайга баратат. Ошол Wildberries тармагында иштеп аткандарга, анан бир нерсе салдырам дегендерге салып турам дейт да. Анан агабыздын обучениялары бар Wildberries боюнча. Бүгүн видеолорду тарттык, Кыргызбай YouTube каналынан толук көрсөңүздөр болот. Окуу боюнча кичине айтып кетесиң анда. Ассалам алейкум, туугандар! Биз IQ KG окуу борбору. Биз адаттагыдай эле өз ишибизди улантуудабыз, адамдарды окутабыз, Wildberriesке нолдон баштап чыгарабыз. Жана дагы сиз өзүңүз Wildberriesте иштеп, но сиздики кандайдыр бир окшошпой аткан бир себептер болсо, келсеңиздер, биз сизге сөзсүз түрдө жардам беребиз. Жана дагы азыркы учурда өтө көп биздин мекендештер Wildberriesте иштейт, бирок минуска иштеп атышат, тилекке каршы. Ошон үчүн сөзсүз түрдө келиңиздер, консультация акысы бекер. Биз менен отуруп, анан шашпай түшүндүрүп айтып беребиз. Болгону силерге туура иштеп, плюска иштегендерге себепчи бололу деген оюбуз. Ооба, өзүнөн окуп чыккан бир туугандардын баардыгына туура багыт, нишалардан тандап берип атыптыр. Чындыгында азыр видео тарттык, плюска чыккан бир туугандар аябай көп экен да. Wildberriesте окуп аткандар бирден комментарий жазып коебуз, иш кандай болуп атат, башка болуп атат, таратып коебуз. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум.